Ысык Көлдө досуң менен жолугуп калганда. Бека! Бека! Да нахуй! Аза! Бека! Аза, брат! Бека! Аза! Бека, братуха! Аза, брат! Көтүң айрын! Эмне дейсиң я? Көтүң айрын дейм, бери кел, жетим. Брат, кой тур, общение кылайлы. Бека, шакал, карызды бербейсиңби? Бергиле, энеңдин баласы. Аз көчүңдү айрым. Акча сураса, жок дейсиң, өзүң болсо Ысык Көлдө салып жүрөт энеңди турайын десе. Бол, батыраак бер акчамды, бол, батыраак. Бека. Урушпагылачы, главное, аман эсен жете алдыкпы Ысык Көлгө? Туура айтамбы я, а? Ооба, Ысык Көлгө жете алдык, базар жок. Бирок Ысык Көлдүн кайсыл пляжындабыз, я? Это Чолпон Ата, отвечаю. Чолпон Ата эмне, кишилер жок я? Балким, Чолпон Ата эмес окшойт. Балким, башка Ысык Көлдүн бир пляжындабыз. Бостери или Майами? Натуре. Точно билиш үчүн бирөөдөн сурап көрүш керек аны. Эй, Таш. Биз каяктабыз я? Унчукпайт го энеңди урайын. Да касаш, макасашик, мага похрен, короче. Мен, главное, эс алганы келдим Ысык Көлгө. Давай андай салабыз, братуха. Эмне, бухать этели биринчи я? А? Менде акча бар, жүргүлө. Баарыңарга алып берем. Энеңди урайын. Бери келчи, акча барбы, э? Алып кел карызды мага анда. Коч, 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 бербейсиңби? Уже канча жыл болуп калды, энеңди урайын, бербей жүрөт, он шакал десе. Бери кел дейм. Бери кел. Эмнеңди урайын? Болдучу. Азыр экөөңөр токтотпосоңор, көчүңдү жулуп туруп башыңа тыгып салам, уктуңбу? Я. Түшүндүңбү мени, я? Энеңди урайын, кыргызда да ушундай дохлый менталитет бар да, карызды бербегени. Карызды алып атканда прям жалынып сурашат, брат, беремин, не переживай деп. Анан алып атканда болсо, жок менде, анан эртең берем деген. Энеңди урайын, в жизни бербейм башка. Энеңди урайын, уктуңбу, Бека, я? Дос эмессиң сен мага башка. Уктуңбу? Братуха, мен атайын эмес. Мен, думаешь, бергим келбей жатамбы? Берип эле жатам, просто кризис мизис болуп атпайбы Кыргызстанда. Давай мен сага баардыгын төлөйм. Ысык Көлдө эс алганын баардыгына. Хорошо? Макулбу? Карасаң, кыздарга окшоп таранып аткан. Аза, сага төлөйм деп атпайм, эмне эле болуп атасың я, а? Ой, энеңди урайын, шикет этпечи мага, мышык. Угуп атасыңарбы, я? Музыканы. Я хочу остаться с ней. Ой, энеңди урайын. Туй ятта индустар көлдө толуп кетип туруп, а, кошмар, а? Бишкекте толуп кетишкен, эми болсо көлдү жайлайын деп атышабы, я? Эмне болмок эле, жүрө берсин да, ё-моё. Кыргызстанда эс алып жүрөбүз, Ысык Көлдө эс алып жүрөбүз, индустар! Ооба! Кыргызстанда эс алып жүрөбүз, Ысык Көлдө эс алып жүрөбүз, Кыргызстанда бар арзан экен, индустар! Келгиле! Эй, силер менен индустардын королу сүйлөп жатат. Индус туугандарым, силерге Ысык Көл жактыбы? Анда кыргыз кыздарга үйлөнгүлө, ошондо калып каласыңар. Монтип туруп кыймылдасаңар, кыздарды шарт этесиңер, смело. Анда эмесе баарыңарга ийгилик, индустар! Энеңди урайын, булар офигел го. Ой, коркпой эле кой, бир да кыргыз кыз үйлөнбөйт буларга, отвечаю. Анткени мага эч ким үйлөнө элек. Сен өзүң шарт этпей жүрсөң, үйлөнбөйсүң да, доске. Булар хитрый. Туй атта энеңди урайын. Сен да үйлөн, сен да үйлөн, батыраак үйлөн, сен да үйлөн, сен да үйлөн, сен үйлөнбөсөң, страшный экенсиң. Курут менен жышасы эле жетишпей атат. Жүргүлө, эй. Башка пляжга барабыз. Биякта слишком толуп кетиптир индустар, андан көрө башка пляжга барайлы эс алып. Э, мен билеген үрөйүн деп атсам булардан. Местный, местныйлар келатат, качкыла, местныйлар келатат, көлдүктөр. Местныйлар келатат, качкыла, индустар. А, кармалдыңбы, турист? Парковка 100 сом, стаканчик пластиковый 20 сом, кола литр 100 сом. Да. Качкыла, качкыла, мен Бишкектен келдим, таможенный служба. Индустар толуп кетти дейт Ысык Көлдө, ошондуктан кармап туруп, бир экөөсүн жоготайын мен. Кандайсыңар, көлдүк туугандар? Индустар көрүнбөйт го чё-то, я? Эмне кылып атасыңар силер алды индус менен? Антпегиле туристтер менен, булар акча алып келет экен биздин бюджетибизге. Ошондуктан булар менен акырын, жакшы мамиле кылайлы. Түшүндүңөрбү, туугандар, силер, я? Же түшүнбөй калдыңарбы? Я новый бог. 91-жыл болгонмун. Токтогулачы, токтогула, мен айтман. Токтогула. Жеми, братуха, көрдүң белең мондай десең, я? Жок, көргөн эмесмин эч качан. Ур, ур, ур. Катуураак ур, давай. Короче, Ысык Көлгө барбаш керек бул жылы. Кыргыздар абдан опасно болуп калды дейт. Индустар менен көрдүңөрбү, эмне кылып салды? Так что барбагыла. Так, силер эмне жөнүндө сүйлөшүп жатасыңар, я, а? Ысык Көл боюнча. А сиз бир нерсе элеспи, э, Ысык Көл боюнча? Ысык Көлбү? Ысык Көл абдан бодрый жер. Ал жака барып эс алсаңарчы, бодрый эс аласыңар, отвечаю. А кыргыздар опасный эмеспи? Опасный кыргыздарбы? Я, кыргыздар эң добрый дүйнө жүзүндө адамдар. Даже сенин эң любимый персонажың кинодогу анчалык добрый эмес кыргыздардай. Так что баш тартпай, Ысык Көлгө барабыз эс алганы, түшүндүңбү? Жок, Турцияга барам. Чокуң Турция. А эмнеге айтайынбы? Анткени Ысык Көлдө жок акулалар, Хабибке окшогон көтүңөн тиштей албайт сууга түшүп атканда. Турциянын пляжында кайра акула мына, Хабиба мына, Конор издегени мына болуп жатат. Анда болсо Конор мына табылды, акула мына жегени мына. Лучше Ысык Көлгө барып эс алгыла, биякта опасный. Смело сүзүп жүрө бересиң. А пляжда жатсаң, сонун кукуруза же рыбалар өтүп кетет, понимаешь, сатып. Так что ошону жеп коюп жей бересиң. А Турцияда барбы? Ал Турцияда жок, энеңди ырайын, понимаешь? Ысык Көлдө баалар кымбат болуп атпайбы? Кымбат. Ооба, Турцияда арзан. Койчу, алдабачы, энеңди ырайын. Турцияң билесиң эмнеге арзан? Анткени Ысык Көлгө жетпейт, понимаешь? Нервти кашып айтат да. Э, брат, экөөбүз по любому көлгө барабыз. Саат канча болуп калыптыр? Поездга кетпейт беле экөөбүз? Э, поезд менен барабыз. Силер да барасыңар. Ысык Көлгө барбасаңар, көчүңөрдү айрыйм, отвечаю. Баргыла. Саатты каяктан алдың, я? Кыргыздар подарить эткен. А мага Атамбаев подарить эткен. Атамбаев, братан, ой, кечиресиз, саатыңызды подарок кылып берсеңиз болобу? Сизге баары арзан болчу дейт. Анан Ысык Көлгө барганда да мага да арзан болсун баардыгы. Рахмат. Иши костюм шым сурабаганыңа рахмат. Саат берип кутулдум.